Ассалам алейкум, туугандар, жалпы эле катталуучулар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн Бишкек шаарынан ушул жерден жакшы бир өспүрүмдөр сатууга чыгып жатат. Карагер болгон, анан бирөөсү беш кашка бар экен. Азыр биринчи эле номердеги карагердин маалыматын алып, сиздерге жеткирип берейин. Тайдын хозяины, жакыныраак келсеңиз. Эми бул тай жөнүндө айтсаңыз маалыматы: жашы канча, кандай болгон тай? Жашы кунан чыкма, апрелге 2 жаш. Апрелге 2 жаш чыгат, а? Ооба, бою 1,58 уровень ге. Боюн 1,58ге өлчөп ала берет. Өлчөп алат. Бул кунан деп калдыңыз, үйрөтүп минилдиби? Бир эки жолу минилген. Бир эки жолу минилди. Ооба. Үйрөтүш керек экен да, такшылтып, а? Жакшы эле азыр. Азыр деле тарбиясы жакшы дейт. Ошондо бул кунан чыкмаңыз жоон жолуп экен. Породасына келсек, кандай болуп калат породасы? Таза рысактан. Таза рысак. Бул таза рысак болгондо кайсы, российскийби же? Абакандан келген. Абакандын өзүнүн породасы да? Ооба. Абакандан келген порода экен, туугандар. Карагер, артыңкы бир буту ак болгон, туугандар. Мына, минер жагынан ак экен. Кашкасы жок, а? Мына, кабак кашында тартып коеюн. Кашкасы жок, туугандар, жөн эле карагер болгон өспүрүм экен. Буттары тазабы, төрт буту? Таза, таза. Ушундай кармап туруңуз. Азыр мен жакындан, мына, омуроосунун кеңдигин көрүңүздөр. Омуроосу кең, төрт казыгы таза экен, эч жеринде дефект жок. Бир эки бастырып көрсөтүп коелу. Бир бастырып коесузбу? Чу, жаныбар, мына, басканын дагы көрүңүздөр. Ылдыйга обратно кайрсаңыз, бул жака бастырып коюңуз. Чу, жаныбар, 2 жаш өспүрүм карагер, туугандар. Мына, баскандарын да көрүңүздөр. Эми бунун, өспүрүмдүн баасын айтасызбы? Баасына келсек, 2400 доллар, а? 2400 доллар, кем болот, туугандар. Экранга номерди калтырам. Азыр эми экинчи номерди, беш кашкасы бар экен, ошону маалыматын жеткирейли, туугандар. Жаныбар экенин мына экинчи беш кашкасы дагы чыгып калды. Азыр экөөнү жакын коюп туруп эле сиздерге тартып көрсөтүп коелу. Кайсынысы жакса, ала бересиздер. Бунун дагы маалыматын көрсөтөйүн. Мына, беш кашка болгон өспүрүм экен. Жаныбар, мына, беш кашканын жер, мына, торунун маалыматын айтың эми. Маалыматы боюнча полторашка. 1,5 жаш, а? 1,5 жаш. Абакандан келген, ошол жактын породасы, а? Ооба. Мини. Кунан чыкма, бою 1,60. Бою 1,60, наркыдан чоңураак кылат, а, карагерден? 2 сантиметр разница. Бою 1,60 дейт, мына, туугандар. Мини үйрөтүлө элек, а? Жок. Мына, беш кашка, туугандар, жоон жолпу, таза аламан улактын аттары болот буюрса. Көрүңүздөр, буту колдору тазабы? Таза. Мына, буту колдору таза дейт, туугандар. Баш жагы мындай кочкор тумшук болгон, беш кашкасынын формасы жакшы экен, туугандар. Мына, көкүрөктөрү экөөнүкүн тең салыштырыңыздар. Экөө баягы кээде кайсысын алсам деп эме кылып калганда, экөөнү тең салыштырсаңыздар болот, туугандар. Мына, так, беш кашканын ичип жеши жакшы, а? Ооба, жакшы. Баардыгы жакшы экен. Мына, буттары, мына, туугандар, төрт казыгы жакындан да көрсөтүп атам. Мына, кашка багы. Беш кашканын баасын айтпайсызбы? 2400. Экөө бирдей баа экен да, 2400 экен, туугандар. Мына, артынан дагы айлантып көрсөтүп коеюн азыр. 2400 доллар экен. Экөө бирдей баага коюлду. Мына, беш кашка бою бир аз чоңураак, туугандар, наркыга караганда. Сурай бересиздер, соодасын түшүрүп берет, туугандар. Айтылган баадан кем болот. Адреси Бишкекте, объезддин жанындагы, туугандар, айыл.